Такси айдоочулары лицензияны онлайн алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги тарабынан автомобиль транспорты менен жүргүнчүлөрдү ташуу ишмердүүлүгүн лицензиялоо боюнча маалыматтык система иштелип чыгып пайдаланууга берилди. Мобилдик тиркемелер менен интеграциялоонун натыйжасында жарандар жана юридикалык жактар лицензия алуу үчүн арыздарды электрондук форматта М-банк, элдик жана түндүк мобилдик тиркемелер аркылуу бере алышат. Кызматты алуу үчүн арыз ээси көрсөтүлгөн мобилдик тиркемелердин биринде идентификациядан өтүп, электрондук арыз формасын толтуруп, зарыл болгон документтерди тиркеп, аларды Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгына кароого жөнөтүүсү жетиштүү. Мындан тышкары, лицензия берүү жөнүндө чечим кабыл алынгандан кийин колдонуудагы лицензия тууралуу маалыматтар М-банк, элдик жана түндүк мобилдик тиркемелерине чагылдырылат. 2026 жылдын 1-июлунан тартып лицензиясы жок жүргүнчү ташыган жеке жактарга 7,5 миң сом, юридикалык жактарга 23 миң сом өлчөмүндө айып пул салынат. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги бардык жүргүнчү ташыгандарды санариптик мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланууга жана өз убагында лицензия алууга чакырат.